Туруңуз, аксакал. Тартылып атат. Кана, туруп ары бери басыңызчы. Бос болупсуз го. Бери караңызчы. Кандайсыз? Ушу кол нормально эле, мынау ушул жагы кыймылдабай, 3 күн экөө тең кыймылдабай калды да. Анан баягы пятница күнү майды сүйкө дегенден кийин майды алып келип сыйпап, жок, буттарын кичине кое берди. Азыр андан кийин колдорду көтөрүңүзчү. Бар экен а дагы бир аз. Ушу Бирок жакшы. Мунун ушунун үстүндө бир беле турат. Турган сейт. Азайып калыптыр. Кана? Суу ичип отуруңузчу. Дагы бир аз остаток бар экен. Отурасыз. Кана, мени караңызчы, түз караңызчы. Кана, бош турасыз. Бошсузбу? Муну таштап коюңуз. Азыр бир желкеңиз чыз дейт. Макулбу? Мгм. Даярсызбы? Даярмын. Ух. Дагы. Угулду. Ух. Эми көтөрүңүзчү. Кол көтөрүңүз. Бошодубу жанагы? Жанагыдан бир аз бошоду. Көтөрүңүзчү. Бирдей көтөрөбүз. Колду көтөрөбүз. О, бир аз калды. Чыдап турабыз. Ey Allah'ım, өзүң шифаңды бер, шифаңды бер, шифаңды бер, шифаңды Ух, бер, ошолор. шифаңды бер. И, пырс деген оксузбу? Бул жерде өтө этияттык менен салыш керек да. Эми жаш да улгайып калды атасынан көрө. Улгайган кишинин сөөгү улгайган дарак сыяктуу болот. Анткени этияттык менен жасалса, сынып кетет. Опа. Эми иштетиңизчи. Кол көтөрүңүз. Кандай болду? Жеңилдик кандай? Жеңилдик бар мына. Эми Кудай буюрса, ооба. Аллахым насип кылса, алдыда дагы 7 күн, азыр 3 күн жаткандан кийин 7 күн барат. Кудай буюрса, 7 күндөн кийин мен ойлойм, мындан да көбүрөөк результатка жетесиз деген. Жанагы баштагы абалыңыз кандай, азыркы абалыңыз кандай? Эми сүйлөңүз. Эми Сүйлөп бериңиз, Ооба. көрүшсүн. Мурда ушул мына Алтынбекке жолукканга чейин аябагандай эле көп бар, көп жерге бардым, результат болгон жок. Эми укпагандан кийин бара бердик да. Мына өзүн көргөндөн кийин баягы бүт баардыгыбыз ушул жака бурулду. Мына, Кудайга шүгүр, бүгүн мына келип лечение алып атам. Биринчи эле күндө баардыгыңар көрүп аткан болсоңор керек, мен кандай биринчи кандай элем, азыр кандай. Рахмат. Бала чакаңдын күнүн көр, элдин керегине жара.